Ана мен өзімді өзім қорқып көнгенмін де. Ана мен дайым айтып атам. Бір ай бұрын келген бірлері маған еш кім керек жоқ. Менен өзім керек болса құрал жарағым бар. Мен қойға ұқшып колхоздың башқармасына айтса эле кете беремін дедім де. Анан акыркы жолу келген жигиттер 12 айылдын өкүлдөрү келиптир. Мына Кыяз менен башында 12 айыл верхний зона деп коет, өдөңкү зона. Анан жок, кереги жок. Мен өзүмдү өзүм коргойм десем, анда балдарым мени уят кылып койду, дарбазанын ар жагына баарыбыз жатып алабыз дейт да караңгыда келип. Анан уялдым чынле, андай болсо анда кантип айтасың барып жата берле деп айттым, анда макул, анда дегешерик деп. Анан негизи бүгүн ошо 12 айылдан 10 киши деп сүйлөшкөнбүз, ар бир айылдан 120 киши келмек. Карасам көрүп атасыңар, башкача болуп кетти. Бир чети алдагы туура, анткени мага бир райондун координатору келип айтат. Алма шаршан иштейт, жалаңырышы верхний зона же алам үйдүн десеңер, биз деле бизди бөлгөндөй болосуңар деп. Анан мен айттым, анда эч кимди чакырып алайынбы, келгендер уккандар келеттир деп. Ошондуктан мына бүгүн кээ бирөө 12:00'de келип алыптыр, 4:00'ке чейин күтүп отурат. Баарыңыздарга рахмат, рахмат баарыңыздарга. Чын эле убагында мен көтөргөн, керек болсо президенттикке алып барган, депутаттыкка алып барган, генерал кылгандар бирөөсү келбей, карапайым элим келип атат. Рахмат баарыңарга, таазим этем баарыңарга.